Assalamu алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Бүгүн 9 март 2023 жыл. Биз учурда Жумгал районунун Куйручук айылындагы Куйручук мал базарындабыз. Бүгүн биз сиздерге жылкылардын, уйлардын жана жандык койлордун бааларын тартып айтып бермекчибиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай күтүп туруңуздар. Assalamu алейкум байке, ушул тайдын баасын канча деп атасыз? 55. Жаска кунаны? Ургачбы, эркекпи? Базар баа бердиби бүгүн? Баа бере элек, Ушундай ургач жаска кунан экен. Баасы 55 миң сурап атыптыр. Эркек. Эркек, Эркек экен. Соодаңыз болсун байке. Байке, ушулардын баасын канчадан сурап атасыз? 35 деп атам. Ургач тайлар, булар? Эркектер. Базар баа берди бүгүн? Баа берди. Канчадан сурады ушуларга? 30тан сурады. Ушу туугандар ушул эркек тай. Баасы 35 миң экен. 30 миңден сурады, берген жокмун дейт байкебиз. Assalamu алейкум байке, ушул жаска кунанбы же тайбы? Жаска кунан ургачбы, эркекпи? Эркек. Баасын канча сурап атасыз? 55 миң сурап атасыз, 52. Базар баа берди бүгүн? Өткөн жумада 50 миңге бербей койсо. Ушул жаска кунан 52 миң. Өткөн жумада 50 миңге бербей койгом дейт. Бүгүн базар баа бере элек экен. Assalamu алейкум байке, ушул жаска кунанбы же быштыбы? Жаска кунан. Ургач, эркек. Баасын канча сурап атасыз? 75. Малдыгы жакшы, ошо малдыкка деп. Байкебиз 75 миң сурап атыптыр. Жаска кунан дедиңиз, Жаска кунан. Базар баа бердиби? Бершерек пока. Бершерек, Жүрүшү бар, жакшы. Жүрүшү бар окшойт, Ат кылып мингенге жакшы, Баасы 75 миң дейт туугандар. Базар баа бере элек дейт. Assalamu алейкум. Баасын канча деп атасыз байке? Байке, канча деп атасыз ушунун баасын? Жаска кунан, Базар баа бердиби бүгүн? Жаска кунан экен, 53 миң деп атыптыр. Базар баа бере элек дейт бүгүн. Assalamu алейкум досум, ушул атты канча сурап атасың баасын? 120, Жашы кандай? 3 асы, жаска 3 асы, Базар баа бердиби бүгүн? Баа бериши элек, Бул кайсы местныйбы же башка жактан келди беле? Баш таластан келген, Айгыр салдыңарбы? Үйүрлүгү бар, Улак качабы? Нак баасы канча болсо бересиң эми? 115. Туугандар 115 миң сом болсо берем дейт, өзү 120 миң сурап атыптыр. Сорусу. Assalamu алейкум байке, ушул атты канча сурап атасыз? 220, Жашы кандай? 4 жаш, жаска, Үйүрлүгү, улагы барбы? Улакка түшөт. Үйүргө салынды беле? Канча жыл салынды эле? Таза улак эме кулун чайнабайт. Кошот, Нак баасы канча болсо бересиз?
220 миң сурап атыптыр. Нак баасы 200 миң болсо берем дейт ушул эке. Кулунга тийбейт, э? Мына семиз жылкы сурагандар үчүн ушу семизбе баасы 120 миң сом сурап атыптыр. Бул Байзак айылында экен да. Эки айдан ашык байлам дейт. Эсин айтыш боюнча. Мына ушул бээни 80 миң сурап атыптыр байкебиз. Базарчыда аларман байкелер базарда 72 миңге сурап атат. Alып келип бактым, эки сомсун жооп берет деп берем. Эмне экен? Байкелер сурап атат. 72 миңге. Немере бул эми албайт бала. Номериңизди айтып койсузбу байке? Сурагандар болсо. Бооспу бул? Эмес эркек. Эркекпи? Жаска бышты. Номериңизди айтып койсузбу? 79 79 26 50. 48 26 50, э? Чайыкта болот, э? Миңги жүрүштө барбы? Эми эмес биле жол эмиликтер. Силкич бир жол. Ушул жаска быштылар экен. Баалары 70 миңден дейт экенти. Байке базар канча берди? Базар канча берди ба? 65. Семизкен. Номериңизди айтып койсузбу? Сурагандар болсо. 706 80 16 85. Кайсыл айылда? Жоңгал району Жоңдөө айылында экен. Семиз жаска быштылар. Ушул бооз экен. Кайсыл айда туйт примерно? Туйт. Канчада отасың баасын? 120. Кеми бар, сүйлөшөбүз. Кеми бар, э? Номериңерди айтып коюңуздар. 502 502 17 84 05. 17 84 05, э? Байзак айылында бул, э? Ушул номерге чалып сурасаңар болот экен. Бооз экен. Ичи чоңоюп эле калыптыр. Салам алейкум, бул ат байке, э? Жашы канча? Жашы 6, э? Үйүргө салынды беле? Канча? 1 жыл үйүрдө жүргөн, э? Кайсыл айылдыкы бул? Улагы барбы? Ортого түшкөндө алгам, андай өзүм салган жок. Баасын канча сурап жатасыз байке? 100 миң сурап атасыз, э? Кандай варианттар бар? Алмашуу жолдору барбы? Мындан жакшы айгыр болсо үстүнө ургач кулун кошуп берип алмаштырам да. Мындан жакшыраак айгыр болсо үстүнө бир ургачы тай кошуп берем дейт. Ошо алмашуу жолу бар дейт да, ошондой вариант. Номериңизди айтып койсузбу байке? 706 24 24 24 58, э? Кайсыл айыл дедиңиз? Эпкин айылында, Жоңгал району. Рахмат. Мынакей туугандар, сиздерге бүгүн семиз жылкылардын жана бооз бен жана тайлардын баасын сурап бердик. Бүгүн 9 март 2023 жыл. Көрүп ушул каналга катталып, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Кудай буйруса, жума сайын да ушул базарда тартып малдарды, ар бир малды тартып баасын сурап бергенге аракет кылыңыздар. Дагы кандай жерим ушул каналда кандай кемчиликтерим болот, ошону комментарийге сөз жазып коюңуздар. Баасын, телефон номерин сурабай калган болсом, кечирим сурайм. Кийинки видеолордо сөзсүз түрдө баасын, телефон номерим менен жазып киргизем. Бул биринчи бөлүгүбүз бүттү, эми кийинки экинчи бөлүгүбүз уйларды, андан кийин үчүнчү бөлүгүбүзгө тартабыз. Саламатта туруңуздар.